X деген күнү баарын эме кылыш керек болот. Анда кийин көчүбүз таппай калабыз. Жок. Арасында мен X деген күнү бир 10 чактысы эле жетет негизичи. В основном эми мынолорду эле достойныйды, анан эмелерди эле болгон болсо, мындай эмелүү. Калгандарын, өзүң айткандай, постепенно эле боло берет. Биз мындай сахнага чыкканда эл, этот, угуучулар эй, эмеңизге баягы дебейби деген нерсени көп эме кылдык. Ошо төрткө бөлүнүп турганда эң акыркысы эле керек болот X деген күнү. Андан аркысын уже руль колго тийгенден кийин уже дальше өзүңүз эметесиз да. Чогуу дегин, сен мыналарды айтып атасың да, бүт ушулар болчу да акыркысы. Бир суроо берип коеюн. Эгерде баары биз ойлогондой болуп кетсе, жана шопурдун шопуру бар го. Ошону шопурдун эмне кылыш керек? Ордун деп. Боло берет, в принципе. Производ, сен эмени айтып атасың да? Ошону айтып атам, ошону. Бир изюминка бар. Революционный настрой деген бар да. Ошол убакта победителя не судят. Ошол убакта эмне кылса да жараша берет. Кимди кандай кылса дагычы. Ошого таянып туруп, мунун моралдык укугу бар, момундай, момундай деп алып берсеңиз. Сүйлөштүк. Бычакка менен сүйлөштүк. Мен 2 күндөн бери кайра кайра айтып атам да, 2 күндөн бери. Жанагы мынончо кетип, мынончо сүйлөштүк, кол алыштык. Жана эмеге, пробага түшүндүң да? Ушуга бунун плюсу, бунун эң эле плюсу. Только муну мен берип атам, что баягы билгиле. Эң бизге баягы бирөөнүн оозун карабай, эмебиз болгондо сразу өткөрүп атам дагы сүйлөшүп. Ошол именно бартерный система өтө эме болуп атат. Башка ким, өзүң айтчы? Бирөө азыркы күнү 1 сом бербейт. Билем, максимально мен деле айтып атам. Бул нерсеге ар ким монондойго да даяр болуш керек, сөзүн ачыгы. Бул сен да, сен да, мен дагы, сөзүн ачыгы. Да, мен да. Образы да баарыбыз. Эгер мени образына мындай и так эле бияктан образына еще хуже кылып эме болгон болсо, экөөңдү мен тааныбайм, көргөн эмесмин. Андан кийин мыналарды эртеңге берет, мыналарды. Бүт ошолорду берсе, мыналарды. Сен ошолорду кошуп эме кыласың да, түшүндүң да? Ооба. Ошолорду максимально. Мыналардан дагы эме болмой болду. Мына азыр айттым го, азыр ошолор менен сүйлөштүм, өзүлөр менен. Мыналардан топтолду дейт. Бүт ушулардан эме кылып, силер ойлобогула дейт, силер ойлогондон дагы мындай эме болуп атат дейт. А болгон болсо дедим, эртеңден уже 1,5 эме кылыш керек. Ал только эле мени менен болбой, мындай шакек кылышыбыз керек. Анан, байке, эме маселе болот. Баягы мен айтпадым беле 8 литр май тууралуучу. Ошо кандай болуп чечилген атат? Анан могу дагы керек болуп атат негизичи. Ошо эмне, биз өткөндө сүйлөшпөдүкпү эме менен? Ал сен айткандай 8 литр эмес, 8 литр эмес. Максимум 4 литрдин тегерегинде расчет алынат деп эме менен, досум менен сүйлөшпөдүкпү? Эми ал мен жеке эмеме жетет, анан башка дагы чыгымдар болот экен да, байке. Мындайдан алышым керек. Эми семьям калып атат мояктачы, эки балам менен келинчегим. Калып атабы? Эми, конечно, бир күндө баштап, бир күндө бүтүп кетсе жакшы. Бирок бир нерселер болуп кетип, 1 жума, 2 жума созулуп кетиши да мүмкүн, мисалы үчүнчү. Ооба. А бул каякта булар? Чыгардың беле? Жок, экинчиси ошол жакта эле да. Биринчиси Жок эле. Ооба, жок, ошо биринчисин чыгардыңбы? Ооба, чыгардым. Болду, болду. Ал деле Өткөндө 35 деп атып, кайра эмне, 100 деп атабы? Эмне деп? 100 000 деп атабы? 100 миллион деп атабы? Мен үйрөткөм ошентип. 35 эмеспи? Азыр буга ишенет да. Жанагы эмеси дагы эме болуп калды э. 8 күн алып жатты деген дагы э? Көркөмдөгөн турбайсыңарбы анда? Кайра кайра Ватсаптан келип атат дейт группалардан. Бул эми жакшылап бекиниш керек эми.